Европанын чыгыш тарабындагы Украинада согуш токтой элек. Ок атышпоо келишими күчүнө кирсе да, Дебальцево шаарында тынчтык орноду деп айтса болбойт. Бул аймакта салгылашуулар бир нече жумадан бери күчөп, шаардын ортосундагы миңдеген украин күчтөрүн жигчилдер курчоп алып жатат. Эми стратегиялык мааниге ээ болгон темир жол бекети үчүн катаал кармаш жүрүп, согуш көчөлөргө тарады. Украинанын чыгышындагы кагылышуулардан кеминде 5,5 миң адам каза тапты. Ок атышпоо келишими кырдаалды чечиш керек эле. Бирок жигчилдер көзөмөлдөгөн эки ири шаарды темир жол аркылуу байланыштырган Дебальцево келечекте өтө маанилүү болушу мүмкүн. Ок атышпоо келишимине байкоо жүргүзчү топ эки тарапты эскерткенден башка амалы жоктой. Ок атышпоо режими шартсыз жана бүт аймакты камтыйт. Минск шаарында жетишкен келишимге ылайык. Бул талаптар аткарылышы керек. Дебальцевонун түштүк тарабында да салгылашуулар уланууда. Украинанын өкмөт күчтөрү жигчилдер менен дагы бир стратегиялык шаар үчүн бир нече күндөн бери кармашып келет. Дебальцево шаарынын четинде да кыйроо, үлүнүүлөр көзгө урнат. Ок атышпоо келишими күчүнө кирбей калгандай.